Сапар Исаковка Гөлбаевтын адамы кымбат баалууна берген бе. Чүйдө секелек кыз колубуту скотчтолуп эс үчүн жоготкон абалда табылды. 1 ноябрдан тарта автобустарда нактала эмес төлөм 2 эсе кымбаттайт. Ушул жана башка кабарларды алдыда айтып берем, саламатсызбы. Бүгүн 30-октябрда Бишкектин борборунда жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен балалуу келин жабыркады. Окуя саат 14:00 чамасында Токтогул жана Разаков көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Окуяга күбө болгондордун айтымында өтүп бара жаткан эки унаа кагышкан. Катуу соккудан улам алардын бири жол боюнда токтоп турган унааны сүзүп алган. Натыйжада ошол малда коляска менен бара жаткан аял дагы жабыркаган. Урматтуу биздин мэр, Бишкек шаарынын мэри, уважаемый наш мэр города, мы обращаемся вам уже не впервые. Разакова, Токтогула, кесилиши. Светофордун жоктугунан ушундай абалга жетип атабыз. Бул жерде уже биринчи жол болуп аткан учур эмес. Азыркы учурда аял киши жатат, коляскасы менен кичинекей баланын баардыгын сүзүп кетти. Здесь у нас часто авария. Уже вот до смертельных случаев бывает, что сбивают людей. Какой год не устанавливают светофор. Из-за этого у нас такие происшествия. Авария, только что вот сбили человека с ребенком с коляской. Беремес 3-4 жолу кайрылганбыз ушул жерден. Полугой берип, светофор кой берим деди. Эч кандай өзгөрүү жок. Сөзсүз бир 10-15 адам өлгөндөн кийин иштеп баштайсыздар го. Суроо силерге. Күбөлөрдүн айтымында наристе жабыркаган эмес, аялдын абалы белгисиз. Эне менен баланы тез жардам унаасы менен алып кетишкен. Окурмандар ал жерде мындай кырсыктар көп катталып жаткандыктан бул аймакка жол чырак орнотууну мэриядан суранышууда. Шаар тургундары мындай сунуш менен мэрияга бир нече жолу кайрылышкан. Кара Балта шаарында өспүрүмгө ок тийип жаракат алган Калайман Мушташка байланыштуу 18 жаштагы шектүү жаран кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы 30-октябрда кабарлады. Маалыматта айтылгандай 25-октябрда түнкү саат 1:00 чамасында Кара Балта шаарындагы Сосновка бурулушу деп аталган тилкеде 2005-2007 жылы туулган өспүрүмдөрдүн арасында мушташ болгон. Жапырт мушташтын катышуучуларынын бири аңчылык куралдан ок чыгарып, натыйжада 2008 жылы туулган өспүрүмдү жарадар кылган. Бутунан жаракат алган бала Жайыл райондук ооруканасынын травматология бөлүмүнө жеткирилген. Милиция кызматкерлери окуянын катышуучуларын ошол эле күнү кармашкан. Факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 280 беренесинин 3-чү пункту. Ок атуучу куралдар менен козголгон бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголуп, 18 жаштагы Жайыл районунун Алексеев айылынын тургуну кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Мунун алдында бир катар жалпыга маалымдоо каражаттары Кара Балта шаарында катталган соңку мушташтын видеосундагы жарыялашкан болчу. Чүйдө 7-чи класстагы кыздын колу буту скотчтолуп, шымы чечилген абалда көчөдөн табылды. Бул тууралуу 24 KG'нин өздүк булактары билдирген. Маалыматка ылайык окуя 24-октябрда болгон. Окуучу кыз көчөдө эс үчүн жоготуп жатканда улгайган жубайлар аны таап алышкан. Маалыматка караганда секелек кыздын колу буту скотчтолуп, шымы чечилген, эс үчүн жоготкон абалда болгон. Окуяга күбө болгондор милиция кызматкерлерине жана кыздын туугандарын чакырышкан. Мектеп окуучусу Бахма үй бүлө тарбияланып жатканы белгилүү болду. Андан сырткары дагы 2 багып алган бала бар. Милиция бул окуяны тастыктап каттоого алынганын билдирди. Бирок кылмыш иши козголгон эмес. Экспертиза дайындалып, кыз менен барлашуу болгону айтылат. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. 2020 жылы экс-премьер-министр Сапар Исаковка кымбат баалуу сооттолгон автоунаа берген деп белгилүү Балбан Мурат Рахмонов кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык Рахмонов мыйзамдагы уура тыккан камчы Гөлбаевдин кылмыштуу жол менен алынган мүлкүн өзүнүн атына каттатып, кийин айрым саясатчыларга өткөрүп бергени аныкталган. 2020 жылдын октябрь айында Рамонов 2015 жылы чыгарылган соттолгон Mercedes-Benz S600 автоунаасын экс-премьер-министр Сапар Исаковго абактан чыккандан кийин өткөрүп берген. Андан соң 2020 жылдын 5 октябрында Сапар Исаков айрым саясатчылар менен биргеликте бул унааны Ала Тоо аянтында массалык башаламандык уюштуруу аракетинде колдонгон. Белгилей кетсек, Мурат Рамонов грек-рим күрөшү боюнча Азиядан бир нече ирет байге алган Рио Олимпиадасынын катышуучусу.
Вице-мэр Максатбек Сазыкулов 1 ноябрдан тартып Бишкектеги автобус жана троллейбустарда накталай төлөм системасы киргизиле турганын билдирди. Айтымында автобус менен троллейбустарда жол кире накталай төлөнсө 25 сом болот. Ал эми накталай эмес төлөмдө 11 сом бойдон калат. Ошондой эле маршруткаларга жол кире мурункудай 15 сом болот. Сазыкулов муну менен элди накталай эмес төлөм системасына көндүрүү мерчемделип жатканын айтып, анда канча жүргүнчү каттаганы, канча акча айланып жатканы так көрүнөрүн кошумчалаган. Ошондой эле накталай эмес төлөмдүн арты менен айдоочулардын айлыгы дагы жогорулатылганын, январдан тартып аянаны дагы көтөрүү маселеси каралып жатканын белгиледи. Тонун авторларынын бири Бекболсун Жайчыбеков өлкөнүн символун өзгөртүүгө каршы чыкты. Бул тууралуу ал Кактус медиага курган маегинде билдирди. Жайчыбековдун айтымында депутаттардын туудагы толкун болгон нурларын түз кылып өзгөртүү сунушу эң эле жаман вариант. Жайчыбеков туунун авторлары байракты өзгөртүүнү сунушташпаганын дагы кошумчалады. Ар эми күн карама деп атпайбы. Тик кылса дегенде биз тик кылганга макул болгон эмеспиз. Мен айттым эле самый худший вариант. Эң эле начар болгондордун ичинен. Толкун бир аз гана түзөтчөк деген ойлор болгон да. Сиз азыр түндүктүн бүгүнкү турганын караңызчы, ошол түндүк окшойбу? Күндүн нурларын караңыз. Ошонун бардыгын авторлор өздөрү айтып атат. Сиз каршысыз. Автор катары. Таптакыр өзгөртүүгө мен мындай жана мисалы тиккенеке мен таптакыр каршымын. Таптакыр каршымын. Мамлекеттик тууну өзгөртүү демилгесин биринчилерден болуп төрөга Нурланбек Шакиев менен депутат Улан Примов көтөрүп чыккан. Алар тийиштүү мыйзам долбоорун коомдук талкууга коюшкан. Кийин аталган сунушту президент Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев колдой турганын билдиришти. Өлкө башчысынын айтымында Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери башкаларга күн карама болуп келди. Ошондуктан тууга түзөтүүлөрдү киргизүүнүн убакыт сааты келген. Ал туу өзгөрсө мындан ары күн бизди карап жылмайып тургандай болот. Ал эми Кыргызстан эч кимдин көзүн карабай өз алдынча жаркырап өнүгөт деген. Ал эми коомчулук желекти өзгөртүүгө каршы экенин билдирип жатат. Кыргыз-казак чек арасындагы ак тилек көзөмөл өткөрмө бекетинде бүгүнкү күнгө карата Казакстан тарапка өтүүгө 300-дөй унаа кезекте турат. Бул тууралуу чек ара кызматынан кабарлашты. Мекеменин басма сөз катчысы Гүлмира Бөрүбаеванын айтымында машиналардын көбү айыл чарба продукциясын жүктөп бара жаткандар. Кыргыз-казак чек арасындагы оор жүк ташуучу автомашиналардын тыгыны боюнча маселе буга чейин бир нече жолу жогорку кеңеште дагы көтөрүлгөн. Августта Чүйдө жана Таласта чек арадагы бекеттерде дээрлик бир жумадан ашуун убакытка созулган тыгын учурунда кезекте турган машиналардын саны 500-гө чейин жеткен. Кыргызстандын аймагында аба ырайынын кескин өзгөрүшү күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. 31 октябрда эртең менен жана күндүз көпчүлүк аймактарда жаан, толуу райондордо кар жайт. Бул арада эртең Бишкекте жылуулук бериле баштайт. Маалыматты калаа башкармалыгы билдирди. Суук аба ырайы 1-2 ноябрга чейин созулат. Күндүн кабарлар топтому ушулар болду. Саламатта калыңыз.